эне жана баланы коргоо улуттук борборунун 5 кызматкеринин COVID-19 табылганын саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифингде билдирди. Буга чейин Москва көчөсүндө жайгашкан бул ооруканада жаткан 2 бейтап баладан 3 энеден жана 2 медиктен коронавирус аныкталгандыгы белгилүү эле. Анда инфекцияны ооруп жаткан баланын энеси Жалал Абаддан жуктуруп келгени айтылган. Кийинчерээк инфекция төрөт бөлүмүнүн лор дарыгеринен чыккан. Ал жакта кош бойлуларды кабыл алуу токтоп, аларды башка жактарга бөлүп жатышат. Дезинфекция жүргүзүлүп, кызматкерлер обсервация режиминде. Борбордон жалпы 5 кызматкер ооруп калды. 3 дарыгер, санитарка жана акушер. Учурда 27 адам байкоодо турат. Абал көзөмөлдө, деди Үсөнбаев. Кыргызстанда экономикалык ишмердүүлүктү жүргүзүү үчүн бардык уруксат берүүчү документтер токтоосуз жана ыкчам берилиши керек. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кулатбек Боронов республикалык чамштаптын 12 майдагы жыйынында билдирди. Жыйында Бишкек жана Ош шаарларынын мэрлери, өкмөттүн Нарын, Жалал Абад облустарындагы ыйгар мукуктуу өкүлдөрү карантин боюнча жүргүзүлгөн иштер тууралуу маалымат беришти. Кулатбек Боронов элде экономикалык ишмердүүлүгүн жүргүзүү боюнча салык кызматынын маалымдамасына байланыштуу көп суроо түшүп жатканын айтты. Жыйында жакында жарандардын кайрылуулары электрондук форматта каралары белгилүү болду. Бишкек мэриясы мурда комендатура берген уруксат кагаздарынын мөөнөтүн автоматтык түрдө узартып койду. Бул тууралуу брифингде биринчи вице-мэр Алмаз Бакетаев билдирди. Ал өзгөчө абал 11 майда бүтүп комендатура ишин аяктагандыктан өткөрмө кагаздардагы жокко чыгарылганы айтылганын эске салды. Ооба, юридикалык жактан комендатура азыр жок, андыктан бардык уруксат кагаздарынын мөөнөтүн мэрия узартып коет, деди Бакетаев. Буга чейин Бишкекте эртеңден тарта шаарда эркин жүрүүгө уруксат берген кагаздар электрондук түрдө бериле баштай турганы айтылган. Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана регламент комитети бүгүн өкмөттүн 2019 жылдагы ишин талкуулап жатат. Премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүү көрсөткүчтөрү тууралуу маалымат берди. Өкмөт башчынын айтымында ички дүң өнүмү 4,5% болду жана бул көрсөткүч 2016 жылдан бери өсүүдө. Абылгазиев 2019 жылы 14,000 туруктуу жумуш орду түзүлгөнүн, тышкы инвестиция көлөмү былтыр 876 миллион долларга жетип, өсүш 2,9% болгонун айтты. Кыргызстан Тажикстан менен чек арасындагы бир өткөрмө бекетин жабуу маселесин караштырып жатат. Бул тууралуу 12 майда жогорку кеңеште маалымат берген вице-премьер-министр Акрам Мадумаров айтты. Ал депутат Абалды Тилаевдин суроосуна жооп берип жатып, тажик тарап сүйлөшүүгө келбей койду деп айтуу туура эмес болорун. Экономикалык ыкманы колдонуп чек араны жапса, кыргыз тарап өз жарандарына көбүрөөк зыян келтирип аларын. Бирок бир пост боюнча маселе каралып жатканын билдирди. Мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаков кайрадан Бишкектеги номер 1 тергөө абагына которулууда. Бул тууралуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын басма сөз катчысы Самат Калыков билдирди. Анын айтымында буга соттун чечими негиз болду. Калыков бүгүнкү күндө Кыргызстандын түрмөлөрүндө коронавирустун алдын алуу боюнча чаралар көрүлгөнүн айтты. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди колдогон Кыргызстан социал-демократиялык партиясы 30 апрелде билдирүү таратып, бийликтен партияны бөлүп мүчөлөрүн куугунтуктоону токтотууну талап кылган. 30 апрелде жарыяланган кайрылууда карантин эрежелерине карабастан мурдагы өкмөт башчы Сапар Исаков колонияга которулуп, анын коопсуздугуна коркунуч жаралганы айтылган. Бишкек шаардык соту бүгүн 12 майда прецедент укук компаниясынын башчысы юрист Нурбек Токтокуновтун мамлекеттик бажы кызматынын төрагасы мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун мыйзамсыз байышынын ийликтөө тууралуу доо арызын карады. Сот анын арызын канааттандырган жок жана мурдагы чечимди күчүндө калтырды. Бул чечимге карата даттанууга болбой турганы да айтылды. Юрист Нурбек Токтокунов улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине каршы арыз жазып, Райымбек Матраимовдун байлыгын текшерүү тууралуу иштин кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү өзүнчө катталышын талап кылган. Буга чейин ушундай эле талап менен ал башкы прокуратуранын үстүнөн сотко арызданган. 4 мартта Бишкектин 1 май райондук соту анын өтүнүчүн карап канааттандырган эмес. Өзбекстанда коронавирус жуктургандардын саны 2509 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги маалымдады. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 56 учур катталган. Ал эми 100 жаран илеттен айыгып реабилитациялык борборго которулган. Эскерте кетсек, Өзбекстанда карантин режими 10 майга чейин узартылган, бирок айрым чектөөлөр алынган. 8 майдан баштап аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган.
Ал эми 11 майдан тарта чектүүлөр район жана шаарлардын деңгээлинде иштей баштады деп айтылат маалыматта. Бүгүнкү күндө Өзбекистанда 2509 адам илдеп жуктурса, 1988 жаран айыккан. Ал эми коронавирус жуктурган 10 бейтап каза болгон. Бишкек шаарында жашаган Нуржан аттуу 14 жашар кыз быйыл орозо кармап жаткан. Бирок азык-түлүк жетишсиздигинен оозун ачууга туура келген. Бул тууралуу 7-каналдагы Рамазан сабактары көрсөтүүсүндө Садыбакка сажыга суроо узатып жооп алгысы келген. Кичине эме тамак ачканын кыйналып калдык, ошондуктан кармабай койго аргасып болдук. Мен мындай ойлогом, күнө болбойт же болот деп эле жооп келет экен деп устаз дагы өзү айтып калды. Андан кийин сразу бүтөрү менен сразу эме чалып башташты. Ошол эле күнү кечке маал бир байке келип продукт алып келип иштеп кетти. Кагылайындар. Биз ифтар анан ооз ачар, анан ооз жабар дасторконубуздагы тамакты мына бул 14 жашар баланын дасторконуна алып бармайынча айтып коеюн. Ыйык Рамазан айдан туткан орозодон сабак ала албадык деп өзүңөрдөн жемелесеңер аздык кылат. Оштон болосуңбу, таластан болосуңбу, көлдөн болосуңбу, мусулман инсан катары 7-чи каналга чалып 14 жашар баланын дарегин таап, анан кийин дасторконун толтуруп койгула. Дасторконунда тамак ашы жок себептүү ооз ачып алдым деп атат. Мен дагы баарыбыз эгерде кам көрбөй турган болсок, күнөөкөрүбүз айтып коеюн. Ошол күнкү эфирди көргөндөр дароо редакцияга телефон чалып, кыздын дарегин сурап, жардам көрсөтүү ниетин билдиришти. 20'dan aşık adam çaldı, 2-3'e gelip gitti. Rusya'dan da 1'e 2000 rubl kotordu. Jardam bergen adam Allah razı olsun. Мындай көмөктөр үй-бүлөнүн көйгөйүн убактылуу болсо да жеңилдеткен, бирок биротоло чече алган жок. 14 жаштагы зирек кыз кыйынчылыктарга карабай мектепте мыкты окуйт экен, бирок шартка байланыштуу мобилдик телефону жоктугунан онлайн сабактарды окууга шарты жок. Көп убакытты өткөрүп жибериптир. Абалын түшүнүп, коңшулары өз телефонун убактылуу беришкен, бирок экраны көңүрт болуп, жакшы түшүнө албай жатканын айтат. Өспүрүм кыздын бир колу операцияга муктаж экен. 5.5 айымда сууга күйүп калыптыр, кол менен жабышып калыптыр. 4 жолу операция болдук. Акыркысы 2018 аягы болсо керек. Дагы операция талап кылдым. Ооба. Бирок кыла албайт асманда. Шарт жок. Апасы да оорукчан, жакында эле оор операцияны башынан кечирген. Ушу мен жакында эле операция болгом, кишечниктер менен. Анан диета кармаш керек болду, ушу карантин болуп калып. Иштебей жолдошум дагы тиги диета кармабай калып, кайра ушу ичим ооруп баштады. Ушу бир айдан бери түшөктө жатам, ичим ооруп. Өзү сыяктуу мусулманга жардам берген инсанга Аллах жардамчы деген пайгамбардын хадисин колдонуп, келгиле көп түкүрсө көл болот. Ыйык Рамазан айда өзүбүздүн берешен жомарттыгыбызды көрсөтүп, дагы бир жолу силкинип ушул үй-бүлөгө жардам берип коелу. Туткан орозоңуздарды Аллах Таала кемчиликсиз кабыл кылсын. Азырынча бул үй-бүлө убактылуу тамак аш менен камсыз болгонуна кубанып турушат. Бирок көйгөйлөрү толук чечилген эмес. Андыктан үй-бүлөгө көмөк көрсөтүүнү каалагандар 0707 81 88 02 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал.